Кетти. Улуу урматтуу менин бир тууганым, кыргыз эрим, эч качан унутпагыла, кимге добуш бергениңиздерди эч качан мына кимден акчаны алганыңыздарды, анан кимге шайлап атканыңызды мен унутпагыла да эч качанчы. Мен, мисалы, мен Жалал Абадский, Сузакский районунда мен жашаймын, айта албайм кимге шайлаарымды. Биз, кыргыздар, өлдүк го, өлдүк го. Биз, кыргыздар, кимге добуш беришибиз, кимге кантип эмне кыларыбызды билбей калдык го. Бүгүн, кудай кааласа, эмне кылабыз? Жээнбековке беребизби, Бабановго беребизби, Төрөбаевге беребизби? Биз бүгүн жинди болуп калдык го. Эмне кылабыз, эмне кылабыз? Баардыгыбыз акчасын жеп алганбыз. Бабановдун акчасын жедик, Жээнбековдун акчасын жедик, а Төрөбаевдин эмнесин кылдык? А Төрөбаевдин сөзүн угуп, Төрөбаевдин акчасын жедик. Төрөбаевдин бир айылдан болобуз. Эмне кылабыз, жердештер? Ойлонгула. Мен беремин добушту. Кимге берем добушту? Атам үчүн, атам үчүн берем добушту, балам үчүн берем добушту. Мен өзүм гана, өзүм жашоом гана берем добушту. Айтпаймын, айтпаймын кимге барып коюшумду добушумду. Барамын, барамын, эч ким билбейт. Мен Санкт Петербургдун жаранымын. Барамын, барамын, кыргызымдын жаранымын. Барамын дагы, ата энем бар, атам бар, апам бар, бир тууганым бар, кайненем бар, кайнатам бар, бир тууганым бар. Барып туруп, колум кааласа, кимден кандай добушумду аларымды мен өзүм билемин. Ой, тууганым, мына бүгүн, кудай кааласа, билерибиз, билебиз, билебиз кимибиз добушубузду аларыбызды. Мына мен бердим добушумду. Мына мен бердим, ишендим гана, бердим добушумду. Кимге гана ишендим? Эй, сволочь, сука, сен үчүн гана бердим добушумду. Сага ишендим, сен үчүн гана бердим добушумду. Мен сага ишенемин. Эй, сволочь, өчүрбөйсүң, өлөсүң сен добушуңду. Эй, өчүр да, эй, өчүр да. Сага берем добушумду, именно сага берем добушумду. Менин лицомду, көзүмдү сактап алдым дегендей, өлөт экенсиң менин көтүгө.